Жаныбар, а, муну көргүлө, мунун башын көтөрсө, баш тиет экен да мунун. Так, жаныбар. Бою канча чыгат экен мунун? 180. 180би? Мына. Пай, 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 пай. 2,5 метр да. Ну, 2,5 метр, потолок, а? Бир ушат сатылабы, дагы барбы? Дагы бар, оны айта. Ошо төртөөнүн бирөөсүн сатам да, калсын, пулу келсе. Төртөөнүн бирөөнү? Баардын улагы күчтүү. Баардыгынын улагы күчтүү дейм. Бир тартып көрөйүн. Машинага таштаган. Баягы. Мынау беле? Ошол машинага. Машинага таштаган мынау. Соруну белгисиз, саны жок. Аркы эле күчтүү экен бирок. Бир видеолор жасаса, сураса чыдап көрөсүз да WhatsApp'тан, а? Жаныбар, так. Бул да деле экен. Бир арасында бир простой жок, туугандар. Но жана чаңгеттеги улакта машина чыдаган. Анын кабак кашын көргүлө мунун. Жаныбар. Менден бийик экен да бул. А? Менден бийик экен да бул. Артына келсең, сол жагында. Жаныбар. Алтын болсо, шындай алтын. Ана өтүк менен төлөп турат буягында. Камчыны түз койгондо канча болду ошондо? 178. 178, а? Жаныбар. 78 чакана чоң экен дейт. Ооба. 178. Жаныбар. Ама бул улакага чабыл элек. Бул улакка чабыл элек, а? Жашы канча мунун? 2 ай чыкканына 2 күн болду, багуудан чыкканына. Багуудан чыкканына 2 күн болду. Килосуна күчтүү. Жаныбар, а? Бул ошондо породасы каяк бул эми? Мунун атасы Карабайыр. Ташкентке сатылган да, энеси Данчак. Бул Бишкекте Каныбек дегендин аты. Сусамырда 2 жыл үйүрдөй жүргөн. Ол жактан бизге келди. Эми бунун улагы бар деп айтыштын кереги жок да. Өзү чаап көрбөгөндөн кийин. Салып текшерген да жоксуз, а? Жок. Эми сутуп азыр. Кудай кааласа, 1 ай, 1,5 айдан кийин тапшырылат да. Ого чейин. Эгер сатылбай турса, бир текшерип көрөбүз, кудай кааласа. Эгер клиент чыгып алып кетип калбаса. Бул эми клиент буга клиенти ооруй турган экен да. Азыр эми акчасын билебиз эми кандай экен, туугандар. Таш көздүн тишинде эптек атты. Кана, азыр сыңгыр көрөлүчү. Ана. Көрдүңбү? Карыш куразу экен да, мына жерине билек бармак батса, карыш куразу дейт экен, туугандар, мына. Оны сен бармагыңдан өтүп кетти. Ооба. Башына боюң жетеби? Баш кабагы ушу экен, туугандар. Турганы. Моюндары, көкүрөктөрү, туяктары. Өзү мындай фигурасы дагы спортивный фигура экен да, жаныбар. Бул жаш, ошол үчүн курсак салып элек. Бул жаш тең, а? Эми курсак салат экен да. Нары бери бурчуп калбы? Курсак салат да булар. 2 күн, 1 күн болду да минилгенине. Почти. Кече такалаттык. Кече такалаттык, 1 күн миндик, а? Ооба, такага турушу кыйыныраак экен бирок. Зорго такалаттык. Эми такага турушу кыйыныраак экен, айтып эле кое бер. Бул эми кыйыныраак болсо дагы эми такач такалайт дейм. Эми 2 жыл үйүрдө жүрүп калган, такасы жок. Такасы жок, 2 жыл үйүрдө жүрүптү жаныбар. Так. Так, жаныбар. Жөн камчылабай эле жөн оозун кагып бастырчы. Бияктагы адам көрүнбөйт. Аркасынан адам болсо көрүнбөйт экен да. Я жаныбар, а. Бир кагып кое беребизби катуураак? Же кыйнабайлыбы? Эми аларман өзү келип көрөт. Ооба, аларман өзү келип көрө берсин, а? Минип көрөт. Турган атты кыйнабайлы биз. Нары бери бастырып кой, балон. Шабылдатып жөн өзүнүн басында бастырып койчу. Шу баскан аркасынан, туугандар, мына. Я жаныбар, а. Суу элек да, суу кандай өзү билип калат. Жашың канча дедиңиз эле? 2 асы. 2 асы. 5 жаш деп коет. Өзбекстандан көрүп аткандарга 5 жаш, туугандар. Аякта асы дебейт экен. 5 жаш. Секин секин какалап койчу. Азыраак секин секин кыйнабай. Көп кыйнаба. Я жаныбар, а. Машина өтүп кетсин эми. Аттын немесин айтың бир. Акурда турганын, жем жешин, адамга. 4 килодон эле жем жейт. Жооштуу жоош, аябай жоош. Бир маалы жеп турабы? Ооба, бир маалда. Өзү ушундай чоң аттар жоош болот өзү. Сарты аз болот. Ооба. Мында кармап туткан аз жоош. Эми ушунчалык болуп. Ошондой. Такалаганда эми биринчи жолу такалап, биринчи жолу эмес эми. 2 жыл такаланбай такаланган экен. Кичине өнөр көрсөттү дейт. Ушундай, туугандар. Жана 2 жыл үйүрдө жүргөн болсо, бунун балдарынан дагы көп экен да, кудай кааласа. Балдарына өзү. Кайманаты барбы мунун? Жок, койбодук. Кайманаты жогу. Ошо алган адам өзү коюп алат. Деп койсо болот, же болбосо лимузин деп койсо болот боюнча. Ошондой. Бир жеринде бир ак жери жок экен. Бар жогу кара экен да мунун. Кана? А, мен байкабаппын аны. Мына. Кичине билинер билинбес экен да бул. Ушул, туугандар, баары ушул мына. Турганы ушул. Баасын айтың эми. Эми Жабыштырып канча десем болот ушундай атты? Эми канча дейт? Эми палан миң доллар деп атат эми. Сиз дагы бир укпайлыбы? Канча дейт? 6 дейбиз, э? 6дан дагы түшүп беребиз. Я жаныбар, э? Буну быштысында 10 000 долларга алып келип үйрөп алышкан. Бу пыштысында 10 000 долларга келген экен бу. Эми бу кичине урук алып кызмат көрсөтүп да бул, а? Улундарын 200дөн саткан. Сусамырда карап десе барып билет. Сусамырда карап десе барып билет экен муну, туугандар. Кулундары өзү 200 миңден болгон экен, баланган экен. Я жаныбар, а? Тебе торат тапчы экен. Торат тартайлы эми. Алар. Ушундай, туугандар. Бул биринчи номердеги ат болду. Мына, бисмилла. Экинчи ат, туугандар, экинчи ат. Экинчи ат мына. 170 165. 165пи? 5. Оны аяк өткөз. Карата. Бул жашы канча эле бунун? Бул эки асы үстүн астын сайган, үстүн сайган. Эки асы. Мына үстүн сай элек. Үстүн сай электен. Астын сайган. Тур, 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 дагы бир ачкан. Үстү жок асы. Үстүндө жок тең азыр. Астында. Эки асы да өзү. Наракет. Бул өзүбүздүн карабайыр бул. Карабай. Кана, бастырайлычы. Эми 25ине чыгап турат. Жаныбар. Нак таза карабай. Таза карабайыр дең, э? Токтоп туруйм, балам, чаңытпай тур, чаңытпай туруйм. Каш кабагын бир көрүп алайлы. Анан ары бери басканын фигурасын бери көрүп алайлы дагы. Каш кабагы ушу, туугандар, мына. Көрүп турасыңар. Көкүрөктөрү, буттары. Нары уруп койчу. Болду, болду. Секин, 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 секин. Шаулдап турат экен го жаныбар. Соорлары да өтө жакшы экен. Кардылары. Балам, мына бастырчы. Бир бастырып койчу. Аксаган сойт экен эле бул. А, урган бу? Ооба, астын кичине травма бар. А, айтып коюңчу, травмасы, кандай травмасы бар? Удар болгон да. Булакта билесиң го. Бул эми бул сакая турган нерсе. Сакая турган нерсе? Мына 25инде чабылат да улакка. Али боксерлерде ар жеринен травма болот го, булар да ошондой да. Ооба. Ошондой экен, туугандар. Бул немеси эмес да бул, а? Андай эле опасный бирдекеси жок, а? Коркунучтуу эчтекеси жок. Болду, туугандар. 25инде чабылат булак. 25инде улакка чабылат экен. 25инде улак барбы? Бар, төрт улак, 9 сайылат. Бир нары бери бастырчы, болот. Түз бастыр, түз бастыра бер. Бул улактын аты. Торпо улактын аты. Торпо улактын каалаган жыйынга салып көрүп алсак. Каалаган жыйынга салып көрүп, Кудай буюрса, 25индеги улакка келип текшерип көрүп. 25инде Ала Букудан үчөө, төртөө келип текшерип көрөт ушул аттарды. Азыр срочно үчөөнөн бирөөнү сатыш керек. Бирөө акча керек дең. Болбосо 25инде каалаган пулуна чыгат. Болду, болду. Азыр болсо арзаныраак берем дең. Ошо үч аттын бирин сатыш керек да. Болду. Палван, мында кагып кагып койчу ордуңан, атырылып атырылып койчу. Хажы жаныбар. Я жаныбар. Ол көрбө, көрбө, көрбө. Жеген ичкенде, окурда турушунда. Жеген ичкен өтө күчтүү. Жеген ичкен өтө күчтүү дең. Өз көр. Астын ичинде да ушундай айланат. Өтө күчтүү. Айыл ошо астын күтүнөн кичине трамва алып, кичине аксап. Ал сөз эмне? Ошону жем түшкөн деп ойлобосун. Только ошо травма болду да улакта. Эми улакта көрүп атасыңар, жарга парга чүрүп ийип атышат аттар да. Ардак болуп атат, э? Таш салып калып атат. Ал өткөнгө карамадагы атка таш сайылып калыптыр да, кечээ көрдүк. Кашкатка. Кечээ базарга. Сайдын ичинде жүрөт элек, э? Бутуна, жүрөгүнө таш сайылып калыптыр. Кечээ көрдүк. Туягынын ортосуна. Андан кийин көрүп калдык. Чапкандан кийин тең. Бунун тыйыны кандай бунун? Боло турган 2000 доллар. Тоскасы. Чагап көрсүн, а. Текшерип көрүп ала берет экенсиңер. 2000 доллар экен, туугандар. 2000. 2000 доллар. Ооба, 2000. Базардан арзан. Базардан арзан дең. Срочно акча керек ошо үчүн. Срочно акча керек дейт. Үйүрдөн быйыл үйүргө жүрүп келди ат. Жакшы үйүрү. Жаныбар, көкүрөктөрү башкан турган. Өзүн алып жүрүш дагы дадыл экен муну. Ошо астын кичине травмасы бар азыр. Ал сакаят, кудай кааласа. Сакаят болгон. Кичине убакыт керек да. Кичине убакыт керек, сакаят экен, туугандар. Бирок чаап жүрсө боло берет, эч нерсе болбойт. Эчтеке болбойт дең. Ошо 25ине чаап тура берсин улам. 25ине келип текшерип көргүлө, туугандар, кааласаңар. Өзгөнгө, Шералы айылына, туугандар. Кийинкисин көрсөтөлүбү? Ооба. Болду, көп кыйнабай элем, ток турган жерден. Мына, туугандар. Жанагы жерде төртүнчү болуп турган экен бул. Бунун тактыгы Карабайыр бул. Өткөндө мен тартып чыгардым эле го муну. Ооба, Карабайыр. Тагы Каракулжадан кеткен. Тагы Каракулжанын аты бул. Мунун чоң атасы. Бул Оштоку Ак жол дегендин Шырам деген аттын баласы. Эми мунун эми сорундары эсеби жок эле. Ак жол деген чаап жүргөн. Ноокаттыктар билет буну. Касым тулга чыгып кеткен, Касым тулда жүргөн ат. Муну пулдадым дедиңиз эле го. Пулдадым. Акчасын бере албады. Кечээ базарда үстүнө берип ичкен мен саткан пулга үстүнө. Бербедиңизби эле? Бербедим. Азыр мага срочно керек, үч аттын бирин сатам да. Үч аттын бири сатылса болду, экөөнү кайра токтоп коесуң. Улакка барат. Болду, улакка барып. Буну саткан экен эми, алган адам тыйынын эме кыла албай калыптыр, майли эми. Бир нары бери буруп койгон да жаныбар. Баскан турганда сөз жок мунун. Бою канча эле бунун? 172. 1.72, 1.72 бою менен жашы 4 асы. 4 асы. 7 жаш. Үйүргө коюлган бул? Үйүргө коюлган. Үйүргө коюлган, а? Я жаныбар. Бунун бир чарч характерлери барбы, жокпу, бир айтыңызчы? Мындайча айтканда, булкунуп жүрө берет. Басканда жөн баспайт. Ойноп, сойноп, муну күндө минип туруш керек. 2 күн токтотуп койсоң болду. Үчүнчү күн башталат тең. Башталат ойноп басыштын. Анан улакта да ошо топко барганда 1-2 жол топко өткөзүп койсоң болду. Кечке чаап жүрсөң болот. Чарчабайт бул. Берки аттар кошуп 1-2 чапканда чарчап калат турган аттардан эмес. Кечке чапсын бул атты. Болду. Чарчашын билбеген ат. Биринчи барганда баягы баары эле неме кылбай, нары бери кечирип коюш керек экен да. Кечирип коюш керек, анан торпоктун үстүнө коппой керек атты. Болду. Видеолор да бар улакта. Улактагы видеолор да бар, туугандар, ушул аттын. Кааласаңар силерге чытайт мына кабак кашын көргүлө, жаныбардын турганын көргүлө бунун. Кабак кашты. Карыш кырабыз сайып эле жаныбар, о, көрүп атасыңарбы? Арасы ачык, кең эле. Эки бармак болот экен го жерге. Аазы чоң. Аазы чоң дейт. Бармак бат эмес, бул аазы чоң да, өтө чоң. Булар. Жуун. Жуун. Сен орустун атына окшоп ничке эмес, э, кичинекей эмес, э? Аттар ничке саят. Карабайырлар жуун саят. Карабайырлар жуун саяттын азымы. Туяктары. Дени башында айыбы жок мунун да. Анан карабайырдын мына куйруктун маяйлары өтө болот. Нерден, э? Анан российский аттардын куйруктары мына тастан болот, алар улагы да. Нери спуск дадылыраак болот нер да? Ооба. Улак чаап эски адамдар билет. Эски сынчылар баары билет тең. Бир эми өзүнүн басында бир бастырайлычы гана, оңго солго бастырайлычы. Дени башын көрдүк, туугандар, мына. Ошол оңго солго басканы. Тез, өтө тез. Өтө скоростной экен да бул жаныбар, э? Капитасынан көрүнүп турат өзү күлүк экендигичи. Улак ашып калган болсо жетпесе керек ал. Жаныбар. Баскан турганда айып жок. Балбан бир каккылап коеюн. Я жаныбар. Деп жүрөт го жаныбар. Ушул, туугандар. Бул ат анча мынча адамга баш бербейт экен. Анча мынча адам албайт буну. Баягы Айтканга буну слабый адамга болбойт экен бул. 3 күн токтотуп минсең, балага алып кетесиң. Жүгүрөм, булкунам, алып качам ошол. Корч палуан миниш керек экен аны. Күндө тындырбай минип туруш керек. Ошондо гана ушундай акыбалга түшөт да. Спокойно болот тең, э? Азыр бир ат кишинетип койгон, булкунганын көрөсүң. Тыйынын бир айтың, тыйынын. Тыйынын. Ана, көрдүңбү? Ооба. Тыйынын айтың. Көрдүңбү? Ат кишинеген. Ана, киши күчтүү. Тыйынын айтың. 5000. Тыйыны 5000 доллар, туугандар. Нары бери бастырып койчу. Болду, көрдүңбү? Ат кишинегенин көрдү, болду. А, жаныбар, бери уруп кой. Ошол, туугандар. 5000 доллар. Үчүнчү номердеги ат болду, туугандар. Баягы жерде атты дагы, если что, сүйлөшө бересиз, э? Аны пулу кымбат. Пулу жогорураакпы анын? Аны эл айтып алып туруп, 17 000 долларга бербей атат экен деп. Пулга чыккан эмес бирок. Баягы эл сөз кылып туруп. Кандай? 10 000 дедик беле? 10 000 десе, 17 000 долларга бербей. Бирок жетиге сурады, бербедим. Жетиге сурады, бербедиңиз аны? Аны 17 деп эл угуп алышты. 10 000 деди эле, жетиге сураган экен. Бербептир аны. Баягы үчүнчү номер деп көрсөттүм эле, туугандар, сарайдагы. 5000 доллар болду, тууган. Ал 3 жашар. Жаңасы. Жок, жазга жаңасы. Азыр бышты. Быштыбы ал? Азыр бышты атын онда машина шашына эле таштай элек да. Бышты ат таштай элек, андай болду, ооба. Ошондой, туугандар, мына үчүнчү номердеги. Кайман ат койбодуңуз буга? Жок, кайман ат койбодум. Ошо, туугандар, ошо алган адам өзү коюп алат эми. Кайман ат толтура экен мындай дарылатка. Чалып, сурап, билип келе бересиңер, туугандар. Өзгөн району, Шералы айылы, туугандар. Тынч болгула, бар болгула. Ассалам алейкум барыңарга.